Ал эми Кочкор айылындагы эл мындан ары таштанды чыгаруу үчүн жылына 1,5 миллион сом акчаны өз чөнтөгүнөн чыгарып, жергиликтүү бюджетке салым катары берип турмак болушту. Жергиликтүү бийлик мындай ийгиликке эл менен ачык айкын иштешип, коомдук угууларды байма-бай өткөрүп, тунук бюджет шартында иштөөнүн аркасы менен жетишкен. Кочкор айылынан ушул күндөрү таштанды табуу кыйын. Аны чогултка машина жумасына эки жолу каттап, бардыгын тазалап алып кетип турат. А дегенде 1,5 жыл бул элдин таштандыларын эми алдык, бекер алып аттык да. Анан эми бекер дегенде да болбойт да, бюджетке дагы тартыштык болот. Анан ар бир адам дагы өзүнөн кандай таштанды чыгып атканын дагы билип туруш керек. Бул кандай чоң жумуш экенин билиш керек. Ошон үчүн өздөрүнөн чыккан таштандыга мындай өздөрүнүн жанынан акча төлөөгө кичине көндүрдүк да. 50 сом эмне? Айына 50 сом. Арабаны сүйрөп күшүлдөп барып келгениң, машинага май куюп, мусорго төгүп келгениң 50 сомдон ашып кетип атпайбы? Көнбөгөндөрдө бар болчу, эмне кереги бар? Азыр ошонун баары башыйып калды. Аян төлө коебуз. Ал эки жакка төгөлбөй калды да. Эки жактын баары эле уже тасаланып төккөнгө уруксат бербей калды. Жума күнкү чыгарылуучу көчөлөр жашыл, дүйшөмбү күнкү чыгарылуучу көчөлөр кызыл. Эл дагы тазалыкка көндү. Айына ар бир түтүн 50 сомдон абоненттик акы төлөйт. Айыл өкмөтү быйылкы жылы таштанды чыгарууга 2,5 миллион сом бөлгөн. Абоненттик төлөм катары эми элден дагы жылына 1,5 миллион сом түшүп турмак болду. Мурда болсо элден бир тыйын да алынчу эмес. Мурда эми чындап келгенде көргөн жерге төгүп алганбыз. Бул болгон иш болгон. Анан ортодо тазалык келгенден кийин элдин баары аракет кылып тазаланалы, жакшы жашайлы деген ойго келет да. Анан камкостун эмгеги менен ушу машина келгениме 2 жылдан бери иш жакшы болуп атат, тазаланып калды. Аябай эле таза болуп калды. 2 жылдан бери бул аймакта USAID'тен ийгиликтүү аймак долбоору иш алып барып, элди уюштуруу, коомдук угууларды өткөрүү, тунук бюджет шартында иштөө сыяктуу бир топ семинарларды өткөн. Натыйжада ачык айкындуулукту көрүп турган элдин жергиликтүү бийликке болгон ишеними артып, бюджетти чыңдоого салымын кошо баштаган. Ийгиликтүү аймак долбоорунун арты менен ушул таштандыга тариф эсептегенди, эл менен кандай сүйлөшүш керек экендигин, элге кандай түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек экендигин тренинг семинарларынын аркасы менен ушу жетиштик деп ойлойм. Элет жеринде негизи мындай тазалыкты уюштуруу кыйын. Бирок эл туура түшүнүп, муну тыштан келип бирөө жасап бербестигин түшүнгөндө жумуш шыдыр кетти. Азыр мына өзүбүздүн эшибиздин алдынан алып кетип атат тасалык деген ушул экен. Азыр тасалыкка көнүш керек да, көнөбүз да. Мен кенеде 3-4 жашар балдарым чуркап турат. Алып барып мусорлорун, салафан бөтөлкөлөрүн пакетке салып, апа келатат дешип тосуп калабыз. Азыр Кочкор, Исакиев, Теңдик айылдарындагы 92 көчө ушундай кыдыруу жолу менен таштандыдан тазаланууда. Эң башкысы эл өз колу менен жасап ала турган өзүнө керектүү нерсени өкмөт келип жасап берет деп күтпөшү керек. Ар бир аймакта жашаган мекендешибиздин түшүнүгөйү жатып ичер саясаттан арылып, заманбап ойлонууга жетишсе эле ийгилик көпкө күттүрбөй өзү келет. Тарыел Чуңгулов, Руслан Сабатаров, Коомдук 1-канал.